Позвольте от имени мэрии города, чтобы от себя лично поздравить всех нас с этим замечательным праздником спорта. Добро пожаловать в наш солнечный, красивый, дисциплинный город Бишкек. И хотелось бы пожелать всем вам успехов. На Бишкеке, что шарик спортивный, шарик. Мэрия Рашта, моя чон, подобно в другом сюда. Надо бить без перетота. Спортзалдар ачылды. Себеби, бүгүнкү күндө кыргыз спорттук күрөш өзүбүздө билгенде алтыга жыл болду. Мен ошондой жана бүгүн ушул сиздердин артынан ушундай турнирге көрсөтөт. Баарыбыздарга чоң ыраазычылык, иштериңизге ийгилик болсун, ден соолук. Калыбекке дагы көп-көп иштерди, ийгиликтерди калып коелу, аман болсун. Мындай жакшылыктар мелдештерден көзүп жакшы руководитель болсун. Мен ойлоп атам, бул Калыбектин келечегинин жакшы. Мына күрөштө жүргөндө дагы ушундай көп жакшы күрөшчү дачы. Мына могул жерде турган жаш өспүрүм балдар мына ушул агайындардан үлгү алып, ушул агайындардан дүйнө чемпиону болуп, Азия чемпиону болуп асыгылган. Олимпиадалык чемпион, олимпиададык оюндарда дагы Кыргызстандын желегин жеңдиретип, Кыргызстандын намысын колдоп жүрөбүз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бүгүнкү турнирдин ачылышына келген биздин жаш күрөшчүлөр баардыгына Калыбектин бүгүнкү турнирге мыктылар келсин, күчтүүлөр келсин, арабактан көптү Азия чемпиондору, олимпиада дүйнө чемпиондору чыкты. Мына биздин жакта төрдө агайлар отурат, Эркин агай, Эмир агай, Алмаз агай, ушул фондо биз турнирде болгонбуз. Ушул фондо чоңойгонбуз, арабактан мыкты күрөшчү, мыкты кыргызстандык инсандар чыксын. Мен бүгүнкү турнирге Калыбек уюштурганына ыраазычылык күрөш федерациясынын атынан жалпы чоң рахмат. Дүйнө жүзү боюнча 100ден ашык мамлекетте күрөш менен машыкчы. Ошолордун ичинен биздин Кыргызстан ардактуу 3-4 местаны ээлеп турат азыркы убакта. Жоламанды таанышаарлар, 8 жашында ушуга келген ушул залга, ушул залда өсүп мына дүйнөнүн 2 жолу чемпиону болду, дүйнөнүн кубогун утту, көп жолу Азиянын чемпиону призерлору болду мына ушул. Мына ушул зал бир айынан мурун малдан бузулуп жаткан зал болчу. Ушуну бизге жаңы директор келип мына күндөй болду. Кыска убакыттын ичинде ушундай кабылда болду. Ушул залдын ичинен баарыңар Жоламанга окшоп чемпион болгондордун болушуңарды каалайм. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр, ийгиликтер, спортто чемпион болгондорду каалап атам. Бүгүн ушу биздин күрөштүн азыраак айтып кеткендей дүйнөдө 3-чү орунда турат экенбиз. Буйрда бир уюмда эгетибиз 3-чү орунга чыгып атабыз. Мына ушунун баардыгы мына мээде өткөрүлүп аткан аркелердердин эмгегинен башталып, анан кийин артыкы жаш биздин саяпкерлерибиз, анан жана силер спортсмендер ушунун баарысын жаратып атасыңар. Силерге чоң ыраазычылык билдирип, узун өмүр бакыт аалай тилекчилик менен куттуктайм. Жана ошондой эле биздин мэрияга, Бишкек шаарынын өкүлдөрүнө терең ыраазычылык билдирем. Ар дайым спортту колдоп, мүмкүнчүлүк түзүп берип жатасыздар. Ал эми ушул биздин жаш спортчуларга ийгилик каалайм. Ушул бүгүнкү мелдештер күчтүүлөрдүн баардыгы жеңсин. Ушул мелдештен ары алган тажрыйбаларды келечекте буйруса чемпионат айы дүйнө чемпионаттарында ийгиликтерди багындырат деп толугу менен ишенем. Жана ошондой эле силерге ийгилик каалап келмек ишенем. Биздин спортчуларга келечекте Азия келечегинде, дүйнөнүн келечегинде, олимпиада оюндарында Кыргызстандын жерин терең жерлерге көтөрүшүңүз. Баардыгына калкпаарыңмен, машыктуучуларга, балдарыңардын
Bol canlı tabiat verizde, mutlaka etkilenir. Biz bu kampanya geldiği için, bu yıl Bişkek'ten geldiği tabi, biz söyleriz, mutlaka Allah yeteriz tabi. Ulusal kasımı, nomer 253 kuvvetini, İKAM'ın sünnü okul balı düzgünü, Grek'in kuruşu olacak Kırıs Respublikası'nın engeksin giden sporçuları namı. Номер 254 кролю. Рыспаев Дастан Ерманович. Грекин кролю Шуровича, Кыргыз Республикасын эмгек сиңирген спортчу. Директор Атамова. Благодарственное письмо вручается Жолшубекову Хамбеку Байбековичу за вклад в развитие физической культуры и спорта города Бишкек. Директор Шахтарова.